Кумтүрдө кыргыз өкмөтү менен канадалык компаниянын ортосундагы түзүлгөн келишим боюнча 1996 жылдан кен казуу иштери башталган. Анда кирешенин 67% Кыргызстан, 33% канадалыктар алары көрсөтүлгөн. Бирок Акаев бийлиги 2003 жылы келишимди инвесторлордун пайдасына чечип, канадалыктардын үлүшү 67% жогорулап, Кыргызстандын үлүшү 33% түшкөн. Кийинки жылы макулдашуу кайра каралып, Кыргызстандын үлүшү 16% чейин төмөндөйт. Бул коомчулукта көптөгөн нааразычылыкты жаратканы менен көп жыл бою өзгөрүүсүз калган. Ошентип 2009 жылы Бакиев бийлигинин тушунда кумтор маселеси кайра көтөрүлүп, Кыргызстан 33, Центера 67% үлүшкө ээ боло турган макулдашуу түзүлгөн. Ал эми 2017 жылы Сапар Исаков башында турган өкмөт өлкөнүн үлүшүн 26.6% белгилеген жаңы келишимге кол койгон. 20 жылдан ашык убакытта Центера жүздөгөн тонна алтын, күмүш жана башка баалуу металдарды өндүргөнүнө карабай, Кыргызстанга жаратылуу эч нерсе таштаган эмес. Мындан улам бир кезде Өмүрбек Текебаев кумтор келишимин ар бир жаңы келген бийлик кайра карап чыгышы керектигин айткан. Бардык мен айткан жүздөгөн үчүнчү дүйнөнүн өлкөлөрү, Латин Америкасы, Африка, тартып карап окугула, Азия, бардык жерде кендерди тартып алган, анткени аны уурдап кеткен, алдап кеткен. Муну аннулирование деп аталат, жокко чыгаруу деп аталат. Бардык жерде справочникти карасаңыз болот. Мурунку мыйзамсыз режимди кетиргенден кийин жаңы режим сөзсүз түрдө соглашенияларды кайра карап чыгыш керек. Болбосо революция болбойт. Болгону Бакиевдин кабинетине биз кирип алган болобуз. Эгер бул революция деп атсак, 10 секундубуздагы бар. Жокко бир тараптуу жокко чыгарышыбыз керек. 2010 жылдан кийин коомчулуктун кумторго болгон нааразычылыгы күч алган, анткени Центера макулдашуудагы талаптарды аткарбай, экологияга олуттуу зыян келтире баштаган. 2012 жылы кумторду жеринен көргөн ошол кездеги премьер-министр Өмүрбек Бабанов ишкана жетекчилерине бир катар кемчиликтерин айтып, келишим кайра карала турганын белгилеген. Данный вопрос. Сейчас наши представители совета директоров здесь двое находятся. Они вынесут на совет директоров. Вот сейчас видео снимается, это все. И надо показать другим членам совета директоров, которые защищают интересы других акционеров. Они должны знать, что творится здесь на проекте, который дает 80% дохода компании Сентера. Я думаю, наш народ не заслуживает такого отношения к нам. Мы должны пересмотреть наши взаимоотношения. Мы обязательно на этот шаг пойдем. Центера ар бир бийлик менен тыгыз иштеп, каалаган талаптарын аткартууга жөндөмдүү экенин айрым саясатчылар айтып беришет. Эгемендүү болгондон бери ошол Центера Кыргызстандын жетекчилерин каалагандай алмаштырып, каалагандай парламентте таркатып, премьер-министрлерди каалагандай алмаштырып коет канадалыктар. Центера ушундай акыбалга жетип калган десе, мен мурда мындай чоң көңүл бурчу эмесмин. Кече барып көргөн деген ынандым.